Алдыңа кетейин, менин ырысым, берекем, алтыным менин, каралдым, жүрөгүм. Куттуу болсун кудайым кошкон түнөгүң. Балапан таптап, куш кылып колдон учурдум. Бактылуу болгун, бүлөсү болдуң бирөөнүн. Жарашып бирге узун өмүр сүргүлө, бактылуу болуп ар дайым күлүп жүргүлө. Тилегим менин ак батам болсун, балдарым. Адепти сактап, ата эне баркын билгиле. Түбөлүктүү болуп, өмүрүңөр узун болуп, көп балалуу болуп, бактылуу турмушта жашагыла. Кызым, бактылуу болгула. Айланайын, ай кызым, чырпык элең, чынар болдуң. Мына бүгүн сени турмуш жолуңа узатып жатабыз. Барган жериңен бак тап, бактылуу бол, өмүрлүү бол, балалуу чакалуу бол, барктуу, нарктуу, салттуу келин бол. Кагылайын, менин небере кызым, мынакей сен турмуш жолуна аттанып жатасың. Кагылып кетейиним, ушу сен кичинекей кезиңен баштап эле менден сага ушу небереме деп ушундай чоң атаң зергер эле. Зергер буюмдардан билерик, шакектердин баарын чогултуп, анан менин кайненем берген, апам берген билериктерди да сага сактап койдум элем. Мына эми сен бойго жеттиң, сага өз колум менен билерик, шакектерди тагайын. Кагылып кетейин, ушу кагылайын, кудайым барган жериңен бак айтып, бактылуу болуп, бизди уятка калтырбай, баланчанын кызы ушундай мыкты экен дегизип, жакшынакай, адептүү, ыймандуу келиндерден бол. Наркыбыз, салтыбыз, тилибиз тайтору чаап өткөн биздин жерде, Манас коргоп өткөн биздин элде мыйзамдан да күчтүү салтыбыз бар. Тамырында дүрүггөн кан Манастын анты бар дегендей, мына бүгүн биз кызыбызды салт менен, нарк менен узатып жатабыз. Айланайын, каникей келиним, ичиңди ачыштырба, кызыңа ак батаңды берип, ак жол тилеп узат. Кызыңдын сөйкөсү алынгандан баштап мен да жөн турбай, бир тууган абысындык иретинде өзүмдүн милдетимди аткарайын деп, мынакей, айланайын энеке, айланайын кыздарым, апа, ушул шөкүлөнү жакшы ниет менен, жакшы тилегиң менен, айланайын кызым, сага арнадым. Эми мына 40 өрүм чанчык минтип, эки өрүм көрүлүп, шөкүлө кийип, турмуш жолун баштаганы турасың. Айланайын, моорейки ар бир ташын тизип жатканда жакшы тилегимди айттым. Ошол тилектер кудайым кабыл кылсын. Мынауну дагы жөн таккан жокмун, жаман көздөн кудайым, жаман сөздөн сактасын дедим. Кагылып кетейин, бүгүнкү энелериң, жеңелериң айткан сөздү көкүрөгүңө түйүп, барган жерде тектүү жердин кызы дедиртип, айланайын, бизге сөз тийгизбе. Артылыбай камчыңой салдырба, атаңа налатой алдырба. Эңилибай камчыңой салдырба, энеңе налатой алдырба. Өрүктөн ой данегой чагып ал, өз балаңдай ой багып ал. Жаңгактан ой данегой чагып ал, жан балаңдай ой багып ал. Эми биз деле ушинтип келбедик беле, эми токто. Ооба, кандай болсо дагы муунуң бошоп кетет экен. Кери кашка минген кудагый, кейкеңдебей бери бас. Кейибей жүргөн биздин кыз кейитпестен жакшы бак. Анда эмесе, кудагый, сиздин колуңузга тапшырып коелу кызыбызды. Ии, кудагый, кудагый, айланайын кудагыйлар, капа болбоңуздар. Кызыңыздарды жакшынакай алпештеп келин кылып алабыз. Кызыңар да жөн жерге барган жок, кудагый, жакшынакай аттуу баштуу жакшынакай жерге узатып атасыздар. Кызыңыздарга жакшы бата берип, кызыңыздар бизге ак жолтой, ак жүздүү, ыймандуу, биздин укум тукумду улаган келиндерден болсун, кудагыйлар. Апасынын, чоң апасынын ак батасы кабыл болсун кызыңыздарга. Келинибиз ак жолтой болуп, эмдиги жылы жентек тойго келиңиздер, кудагыйлар. Кудай буюрса. Бул баягы аталар бата жалгап, энелер тилек кылат экен. Мен да небереме ушу жаратканга жалынып тилек кылайын, каалайын. Менин неберем ак жолтой неберем, менин ыймандуу неберем, көрөгөч көздүү неберем, илим билимдүү неберем, кагылайын, төгөрөгү төп келген неберем менин. Аккан арыктан суу аккан деген ата бабалардын урпагысың, жаным. Ушу барган жериңди бактылуу кыл, ак жолтой келин бол. Ошол үйгө кут алып келген, ошол үйгө ырыскы, оомат, дөөлөт алып келген, төгөрөгүң төп келген келиндерден бол. Кагылып кетейин. Ошо алганың менен тең арып, тең карып, экөөңөрдүн ынтымагыңар бекем болуп, барга көппөй, жокко чөкпөгөн, сыноого сынбаган, кагылып кетейин, жакшынакай келиндерден, жакшынакай ушу эриңди сыйлап, бизге апам ушинтип айтчу эле: «Эриңди сыйла, балам», — деп. Сен дагы ошо алган жарыңды сыйлап, баарына кайыл болуп, ошол жерден түбөлүк болуп, агарып көңөрүп, балалуу базар, бакчалуу шаар деп, небере чөбөрөлүү болуп, буга келгенде мендей чоң апаңдай балк байган ак байбиче болгонго жараткан кудайым сени насип кылсын. Оомийин.